Pandemia malında jardam üretinde bir gana dar darmektir emes tez jardam unalar da gelgen. Birok uagında alardın kançası kayda bölüngönü turalı malumat berilgeni menen ушул тапта саламаттык сактоо тармагындагы берилген отчеттор так эмес. Маселен Ош облусунун расмий отчетунда 90 тез жардам унаасы бар экени көрсөтүлүп, бирок текшере келгенде 40'tan ашуун гана унаа болгону аныкталган. Дал ушундай күмөн жаратуулардан улам пандемия маалында келген жардамдардын каяка кантип жумшалгандыгы текшерилмей болду. Анткени коронавирус илдетинин жайылышына каршы туруш үчүн саламаттык сактоо тармагына бөлүнгөн каражаттын максаттуу колдонулбаганы боюнча маселе жаралууда. Ошол эле донорлорубуз, ошол эле биздин депутаттарыбыз, коомдо жалпы мындай чоң талкуу болуп жатат да, ошо жарым жылдан бери. Каражат кайка кетти? Канча каражат келди? Өкмөт ал боюнча эмнеге отчет бере элек деп. Ошол жөнөкөй жарандар Москвадан бери биздин ошакта жүргөн мигрант биздин жарандарыбыз канча концентратор жибердик, ошонун баары отчет каякта? Мына жалпы цифра боюнча менде 6000 бир нече концентратор Кыргызстан боюнча бар. Бирок биз деген ооруканаларга барсак, балансында жок экен, биз ошокко жардам бербедик белек деп бизде активдүү волонтерлордон суроолор келип атат. Иликтөөчү комиссиянын курамы 30 адамдан туруп, анын ичине коомдук уюмдардан, бийлик бутактарынан, депутаттар, журналисттер өңдүү ар кыл тармактын өкүлдөрү кирди. Өкмөт билдирген маалыматка караганда ушул тапта кагаз жүзүндө көрсөтүлгөн отчеттор башка, иш жүзүндө такыр башка сандар чыгып жатат. Ал эми келген жардамдардын көрсөткүчү төмөнкүдөй. Пандемия башталгандан бери Кыргызстанга чет өлкөлөрдөн 700 миллион доллар каражат келген, ал эми республикалык бюджеттен 6 миллиард сом бөлүнгөн. Ошол эле учурда эл арасынан чыккан кайдыгер эмес жарандардан 90 миллион сом топтолгон, ал эми ыктыярчылар тарабынан берилген көмөктөрдүн саны өтө көп болгондуктан эсеби алына элек. Бул аралыкта башкы прокуратура саламаттык сактоо тармагында кызматтык жана коррупциялык мүнөздөгү 700 чукул мыйзам бузуу фактысын аныктаган. Алардын көпчүлүгү мамлекеттик сатып алуунун тартибин бузууга, мыйзамсыз тендерди өткөрүүгө жана гуманитардык жардамды туура эмес бөлүштүрүүгө байланыштуу. Жүргүзүлгөн текшерүүлөрдүн басымдуу бөлүгү саламаттыкты сактоо мекемелеринде жүргүзүлүп, жыйынтыгы менен 693 мыйзам бузуулар аныкталып, аларды четтетүү максатында 369 прокурордук чара көрүү актылары киргизилген. Анын негизинде 314 адам тартиптик жоопкерчиликке тартылып, мамлекеттин эсебине 8 миллион 331 миң 383 сом өндүрүлгөн. Эми буларда фибрастуралар бар, шприцтер бар, системалар бар. Пандемия жайылган маалда фармацевтикалык компаниялар менен келишим алып, дары-дармектерди, коргоочу каражаттарды жана тез жардам унааларын кымбат баада сатып алган фактылар боюнча дагы сотко чейинки териштирүү иштери ачылып, тергелип жатат. Айжан Омолдошова, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24.